Камчыбек балам, менин мананда бир кызым бар. О, 90-жылдары сайыпсырап ыдыраганда мен турмуштун айдан кой багып, чукурма чукур, зоомо зоо кеткенден кийин, бул кучак тезе төрөлгөндөн кийин апасы экөөбүз алып кеткенбиз. Ол кайтып 2 жыл өткөндөн кийин, 3 жыл өткөндөн кийин күбөлүк бер десем, күбөлүк бербей койдулар. Мына ушул азыркача күбөлүгү жок. Беш баласы бар, беш, беш. Же мектепке албайт экен, же больницага киргизбейт экен. Ошол Сармолго барып, көргөн билгендерге айтып, жаздырып келсем да, бербей койду паспортту. Кудду мен али бир десант, шпион катарында көрүндүм да буларга. Вообще эле бере албайбыз деди. Анан бир эки үч немеси пул алып эле бүткөзбөй, бир жылдан сүзүрөп жүрдү. Кечээ жакында бир немеси пул алып алып 30 000, 40 000. Мен 5-6 күндө бүткөзөм деп, 6-7 айда зорго документин да бере элек. Калп эле бир бирлерди айтып ушундай кылды. Кыйналып, үйлөрү жок, квартирада жүрөт. Бир жерге барса эле паспортуң кана дейт экен. Ушуга бир паспорт жагын жардам кылып алып берчи. Бир кой союп, сенин бир жолуңду ачайын. Алла Таалам ар дайым колдоп турсун деп. Камчы балам, Садыр балам, рахмат, өмүр берсин, жан болбогула айлайын. Жаштыктарын үстүндө жүрө бергиле. Элди мана ушундай карагыла. Жакшы. Мына сенин адамдарың баардыгы, рахмат. Кыргызстаныбыз тынч болсун, аман болсун. Садыр менен Камчы ар дайым жакшылыктардын үстүндө жүрө берсин. Камчы балам, рахмат сага, рахмат. Алла өзү колдоп турсун. Ар дайым ишиңе берип турсун, кам болбогун. Өзүңдүн адамдарыңа да жакшылыктар болсун. Алладан не жакшылык тилесең, максат тилекке жете бер, Камчы. Амин. Аллаху акбар.